Урматтуу Жанбек Калканович, суу кодексинде аталган мыйзам долбоор кабыл алынып калса, жанакы айыл өкмөттүн балансында турган скважиналар кандай болуп калат ошондо? Сиздердин балансқа өтө толук кандуу? Ошол башында айтылгандай бардык скважиналардын баары биздин баланска өтөт. Сиздер өзүңүздөр тейлейсиздер, Ошо бизди ошо тейлөө үчүн өкмөт тарабынан дагы көп акчалар бөлүнүп берилди. Ошонун негизинде бардык жанагы ички каналдарды, скважиналарды, БСР, БДРларды бардык өзүбүз тейлейбиз. Каналдарды качан баштайсыздар тазалоо иштерин? Көлдөрдү? Каналдарды биз буга чейин деле ошол жанагы техникаларды алып, бизде азыр уже техникалар жетиштүү болуп атат. Жерлерде мисалы түштүк региондордо каналдар тазалоо иштери жүрүп азыр мына суук учурундан баштап, жылуу кичине жаз мезгилинен баштап кайра тазаланат. Биз суу берүү сезонуна бүт бардыгы даяр болот. Анда сиз жазып алсаңыз, Кызылкая шаарындагы Караван айылынын Караван көлүндө тазалоо иштерин башташ керек да. Биз долбоорлорду сиздерге жибергенбиз, сметалык каржы маселелеринде. Андан тышкары ошол эле Кызылкая шаарында совхоз айылы бар. Жанбек Калканович, совхоз айылында Тешик деген канал бар да. Ошонудан тез аранын ичинде тазалоо иштерин баштай берсеңиздер. Себеби жай келгенде ошол Кызылкая шаарынын четиндеги Ак Булак, Караван, совхоз жана башка айылдарга суга суу аябай тартыштык болот да. Ушул маселени 25-жылга январь айында баштап бүтүрүп берсеңиздер жакшы болот. Рустбек Исламович, жасап алдык. Мына бул жерде суу кызматынын замы турат. Мен Сокеевкада айтам, ал боюнча контроль кылабыз. Техникалар бар дедим. Кудайга шүгүр техникаңыздар бар, каржы маселеси бар сиздерде. Ушул мен айткан маселени өзүңүз көзөмөлгө алып бүтүрүп берсеңиз, аталган мыйзам долбоорун колдоймун. Рахмат.